Ханымдар жана мырзалар, алдыңыздарда бүгүнкү тойдун алып баруучусу тамада Болот Асаналиев. Рахмат. Арыбаңыздар, урматтуу агайын, бир туугандары, аталар, апалар, эже карындаш, ага инилер, керемет кечиңиздер менен, мынакей күрүчтү шылтоосу менен күрмөк суу ичип, дагы бир жакшы кечти ак дасторкон үстүндө, жакшынакай тойдо сиздер менен бирге көрүшүп отурганыбызга кубанычтабыз. Андыктан мына сиздер менен биздин башыбызды бириктирип, улуу күчтөн бата алайын деп, бүгүн бапырап бар тапканын дасторконго жайып, той өткөрүп жаткан бүгүн Кайриса апамдын 70 жаш торколуу тою жана ошо менен катардаш эле Аэлита кызыбыздын жана Амина кызыбыздын жээнтек тоюна куш келип, сиздер бир жалпыңыздар алакан чаап коюңуздар. А баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Жакшылык тоюңузду куттуктап келип, беттен өпмөк турушат. Андыктан жалпыңыздар кол чаап туруңуздар. Апамдын бул дүйнөдөгү асырап тапкан байлыктары, тагыраак айтканда, уул кыздары, келин күйөө балдары апамды куттуктап төрдө киришет. Кана, келиңиздер, эжекелер, апамды куттуктаңыздар музыканын коштоосунда. Келиңиздер. Куттуктамакка кирип келет. Андыктан жалпыңыздар бир алакан чаап коюңуздар. Музыканын коштоосунда, баракелде. Жамалым, карызмын сизге неселе, кайгымды тарттың теңселип, карыздар ким бар менче. Бүгүнкү тойдо жалпыңыздарга баардык шарттар түзүлгөн. Андыктан шарты туура келгендер 50 граммдан единицадан жүктөп отуруңуздар дегендей. Байкелерден сураныш, жаныңыздарда отурган жеңелеримди ухаживать этип, салат малаттан салып берип туруңуздар. Тамагыңыздар бир дагы бир ирет даамдуу болсун дейли. Сиздер тамактанып аткан маалда чыгармачыл топтун атынан бир жагымдуу жакшынакай чыгарма угалы. Рахмат. Келиңиздер, кадырлуу меймандар, мынакей тоюбуздун биринчи бөлүгүн официалдуу түрдө баштап бермекке, бул жака биздин кадырлуу меймандарды кеп кезегине чакыралы. Кыргызда айтат, кыргыздын эң сыйлуу мейманы бул кудайдан кийинки эле кудай кошкон куда сөөк деп коет. Кана, бир кудаларга бир кол чаап коюңуздарчы жалпыңыздар, кана, ортого бийлеп. Оп! Өтүңдүсүң өзгөндүн күрүчүндөй мөлмөл, созулганың зергердин күмүшүндөй мөлмөл, майың деген жоргонон жүрүшүндөй мөлмөл, гүлзар кылчы жүрөктүн агакшып жаткан жырларын, гүлзар кылчы жүрөктүн агакшып. Айгындын аязында атталырга, ал турсун топуракчан аркагында. Элимди бир башкачан жылуулук бар, мен балким түшүнбөгөн жаш чагымда, мен балким түшүнбөгөн жаш чагымда. Рахмат, рахмат, болду, болду. Сизге уруксатпы? Сизге уруксатпы? Сиңдиңизби? Мындай кылалы. Азыр сиз куда сөөк менен аралашып бийлеп атканда, бу төрдө отурган биздин кошуналар, бир туугандар сизди көрбөй калышты. Эми эле эки музыканын башынан бери эле жанагы движенияны бир кайталап коюңузчу, э. Биз кол чаап турабыз, э, кана келиңиздер, э. Кана, пакетти кармап турайын, э. Оп, кана, э. Оп, оп, эй, эй. Оп, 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 ой. Ай, баракелде, ай, баракелде. Болду, токтот. Ай, болду. Болду, болду, болду. Сабыр кылыңыз, ыраазычылык билдиребиз, азаматсыз. Ла ла ламбада әсем әуен әлем шарлаған, билеп таңдана мың боралған бірге барғала, биле ламбада тізіле барғала, жаңғыртып мен шырқап салай. Деген область жок го бизде. Жалал Абад областы. Кана бир кол чаап коюңуздарчы, барсыздарбы? Ай, балатсы. Жеңем келдиби бул жака? Жеңе, кайдасыз? Жалпы столуңуздар менен үчүнчү стол, кол чаап туруңуздар. Жалал Абад областы. Бийлеп барасыз, бийлеп келесиз. Колуңуздагы бананды бересиз, кайра келесиз, э? Кана кеттик, музыка дайын болсо. Кана шаңдырак, э? Если нам скажут: ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо. Рахмат. Я девки зову. Абдан катуу бийлейт турбайсызбы? Магазинге сүткө барганда эле барып келип колдуңуз го сиз. Келиңиз, байке. Бийле, бийле, бийле. Айланып, э. Оп, оп. Эй. Качангача заритасың сен? Рахмат. Рахмат. Келиңиз. Келиңиз. Кайсыл область? Жалал Абад. Жалал Абад. А, баракелде. Кайсы столдон чыгып отурасыз? Бешинчи. Бешинчи стол. Барсыздарбы? Рахмат. Келиңиз. Абрай эми өтө бактылуу адам экенсиз, бирок. Бул өтө касиеттүү музыка, билесизби? Анткени бул ырга убагында биздин президент бийлеген, Бакиев бийлеген дегендей. Өтө касиеттүү музыкага бийлеп отурасыз. Бактылуу адам экенсиз. Бирок шаңдуураак билеш керек болчу бул музыкага. Келиңиз, дасторкондон орун алып бериңиз, столдон, э. Кыргыз Республикасынын эмгеги сиңбей калган, Токтогул мамлекеттик лауреаттын ээси болбой калган кудагыйым эртең менен туруп балконго чыгып ырдаганда Бишкек шаарындагы булбулдар көкмө болуп кулап калган дегендей. Эми сизди ушунча жакшынакай мактадым, эми уят кылбай бир куплет ырдап бериңиз, микрофон берейин сизге. Келиңиз. Алчадай жүзүң мөлт эткен, апаңдан башка өппөгөн, талаада өскөн чырпыктай, анда сен 15 жашта элең, анда сен 15, анда мен 15, анда биз 15 жашта элек. Келиңиздер артка, артта туруңуздар. Билеп жандана, шаттанып сыңарың менен билеп амбада. Ана, жалпыңыздар 80 жашка жолугалы дегендер, тойдо жолугалы дегендер, келиңиздер. Билеп амбада бойжеткен боз бала, өзгерген қазақша сөз ғана. Кана, келиңиздер жалпыңыздар, тойго келели дегендер, кана, артыбызга келиңиздер. Оп, оп, эй! Артка болгула батыраак, баарыңар артка баргыла. Эсте ламбада жыл өтсе де қаншама арада, кештерге куә кездесетін әкем, анама. Биле ламбада көзілер арқала, жаңғыртып мен шырқап салайын. Биле ламбада бойжеткен боз бала, өзгерген қазақша сөз ғана. Анан азыр мындай деген кеп кетип атат да, азыркы ырчылар компьютерге барып ырдап коюп эле өздөрүн ырчы сезип атат деп атышат. Күбүр шыбыр мына бул жактан угуп атам. Азыр музыка жок эле, акапелла, бир куплет, бир үнүңдү текшерели. Агай, кандай дейсиз? Кана, кеттик анда. Жандуу үн менен мына, эч кандай музыкасы жок. Чоң рахмат. Анда эмесе, жалпы Нарын эргесинин кулундары үчүн, жакшынакай сиздер үчүн Муса Байетов атабыздын анда эмесе «Сагынам» деген жакшынакай, эң жакшынакай ыры бар. Муса атабыздын ошолорду аттап берейин, кабыл кылыңыздар. Сагынам гана сенин, ай, ойлонуп, самадым гана эстеп кадырын, кайсы эле гана күнүң, ай, өчүрөм жүрөктүн гана күйгөн, ай, жалынын, аттандым гана алыс, ай, эритесин алтыным гана мындан келсечин, айылында гана жүрөт, ай, булбулун акындын гана сүйгөн, ай, эркеси, эркеси. Баракелде, бир кол чабуулар болсун. Чоң рахмат, урматтуу. Талай мырза, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Керемет үн, мынакей кыргыздын нукура үнү десек болот. Чачты мына, эми келиңиз. Бир ак бата кылалы, жайылган дасторконго жалпыңыздар бата тилеп коюңуздар, оомин деп. Оомин. Топурап үйүңүздөн конок үзүлбөсүн, апа. Топурап короңуздан адам кетпесин. Өрүшүңүз малга, үйүңүз даңга толсун дейли. Ушул жерде жалпы алакан жайып отурган бир бордош, жалпы бир тууган бала чакаңыздын өмүрү узун болуп, сиздин жашыңызга жетип, ушулар сиздин жашыңызга жеткенде сиздей болуп, өзүңүз айткандай желпилдеп бир көк көйнөк кийип алып той берсин, Эми жогоруда айтып өткөндөй, ден соолук берсин сизге. Жаратканым жакшылыгын Кудайым кубалаштырып бере берсин дейли. Бир канатыңыз түштүккө, бир канатыңыз түндүккө жеткен, чаткалды эле айтып бербей, Нарынды унутуп калбаңыз. Түндүк түштүктү бирдей караган, кыргыздын чачылганын жыйнай, үзүлгөнүн улай билген, ошо чаткалдын тоолорундай өмүрүңүз узун болсун, бийик болсун. Нарындын сууларындай, шараккан сууларындай тунук болсун деп өмүрүңүз. Жакшылык каалайм сизге. Ден соолукта болуңуз. Ушул жерде жалпы отурган меймандардын үй бүлөсүндө тынчтык, токчулук, молчулук болсун. Сиздей болсун, жаман болбосун дегенде эле жалпы меймандар. Келиңиздер эми, жалпыңыздар аман эсен мынакей жакшылык тойго келдик. Ыр чыры жок, жакшы тарап олтурабыз дегендей. Жалпыңыздар жайылган дасторконго бата кылып коюңуздар. Оомин. Саламаттыкты сактоо министрлиги эскертет, мас болуп алып машина айдабаңыздар. Ушу менен силерге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Чоң рахмат сиздерге. Тоюңуздар той кылансын. Бир музыканын коштоосунда узатып сиздерди.